Кыргызстан жаңжал учурунда маданий дөлөттөрдү коргоо конвенциясына кошулду. Депутат Бишкекте көмүр жагууга тыюу салуун сунуштады. Өзгөндөгү мектептен от казаны жарылып, бир киши жабыркады. Президент Садыр Жапаров 1954 жылдын 14 майында Гаага шаарында кол коюлган куралдуу жаңжал болгон учурда маданий дөлөттөрдү коргоо жөнүндө конвенциянын протоколуна Кыргыз Республикасынын кошулуусу жөнүндө мыйзамына кол койду. Бул тууралуу өлкөнүн маалымат кызматы кабарлайт. Мыйзам 23 октябрда Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Маалыматта мыйзамдын максаты дүйнөлүк маанидеги маданий дөлөттөрдү сактоо жана коргоо, жок кылууну болтурбоо жана урдоого каршы күрөшүү. Ошондой эле дүйнөлүк маданий баалуулуктарды коргоо боюнча интеграциялык процесстерге колдоо көрсөткөн өлкө катары Кыргызстандын эл аралык имиджин түзүү экени айтылат. Учурда ага 113 өлкө. КМШ-дан Россия, Украина, Беларусь, Азербайджан, Молдова, Армения, Таджикстан, Түркмөнстан жана Казакстан кошулган. Кумтөр Голд компания үсүздөгү жылдын 10 айында 9 тонна 316 килограмм алтын өндүрдү. Бул тууралуу биринчи радионун түз эфиринде ишкананын президенти Алмазбек Барктабасов билдирди. Анын айтымында ишкана 2024 жылдын 10 айга 9 тонна 197 килограмм планын койгон. Ошентип алтын өндүрүү боюнча план ашыгы менен аткарылган. Ошондой эле ал мамлекетке өткөн 3 жылга жетпеген убакытта кумтөрдүн таза киришеси 1 миллиард 174 миллион доллардан ашканын кошумчалады. Депутат Элдар Абакиров Бишкекте көмүр жагууга тыюу салууну сунуштады. Парламенттин жыйынында эл өкүлү ыш маселесин көтөрүп, тыюу салуу абаны тазалоонун жалгыз жолу экенин айткан. Шаардын четинде от жагылган жердин баарында дем алыш кыйын болуп калды. Ден соолугубузга терс таасир берип жатат. Өткөндө Кыргыз газдын өкүлү 2026 жылга чейин Бишкекти толугу менен газга өткөрөбүз деген. Демек 2 жылда толугу менен өткөзүп, андан кийин көмүр, башка нерсени жаканга тыюу салууну сунуштайм. Ошол жол менен гана абаны тазалай алабыз. Деди эл өкүлү. Шаардын четине чыксаңыз, жер үйлөр бар жердин баарында, от жагылган жердин баарында эле абаны дем алыш өтө кыйын болуп калды. Ал биздин бала чакабыздын өзүбүздүн ден соолугубузга катуу таасир этип атат. Өткөндө биздин газдын өкүлү, Кыргыз газынын өкүлү айткан, биз 26 жылга чейин толугу менен газ өткөзөбүз Бишкекке депчи. Демек 2 жылда толугу менен өткөзүп, мен сунуштайт элем, 2 жылдан кийин ушул көмүр, башка нерсени жакканга биз тыюу салсак, ошол гана жол менен биз абаны тазалай алабыз. Башка жол жок деп ойлойм. Өзгөндөгү мектептин от казаны жарылып, бир киши жабыркады. Кырсык кече Мырзаки айыл аймагындагы Абдылда Калмурзаев атындагы номер 20 мектепте болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин айтымында жарылуудан урап түшкөн бөлмөнүн шыбы 39 жаштагы кишинин колун басып калган. Куткаруучулар жерине жеткиче, жергиликтүү тургундар аны чыгарып, тез жардам кызматты алып кеткен. Учурда жабырлануучунун абалы туруктуу. 366 миллион сомго бааланган дагы бир балабакча мамлекетке кайтарылды. Ал Бишкектин жумушчулар шаарчасындагы 29 сотук жерди ээлейт. УКМКнын айтымында балабакча 90-жылдары мыйзамсыз менчиктештирилип кеткен. Мамлекеттик менчикте мыйзамсыз менчиктештирилген объекттерди кайтарып алуу боюнча тиешелүү иш-чаралар улантылууда.